заманда биздин күндө күчтүү аялдардын саны арбым болуп кетти. Аялдар мындайча айтканда эркектерге атаңдаш боло баштады. Эркектер менен кошо акча табып, кошо чоң статустарды ээлешип, ошол эле мезгилде аялдык, назиктикти жоготуп баштады. Мен айтар элем, аял деген бул ая деген сөздөн келип чыккан. Качан аял аялганда, ошондо ал күчтүү аял болот. Кандайча аял күчтүү болуш керек? Кандайча бул назик болуш керек? Биринчи учурда назик аял бул күчтүү аял, бул өзүн сүйгөн аял. Өзүн биринчи орунга койгон аял. Бул жерде өзүн сүйгөн, өзүн биринчи орунга койгон аял дегенде дагы деле биз башкача бир стереотиптер, ойлор келиши мүмкүн. Эгоистка, бир гана өзүн ойлогон, эч кимди ойлобогон, күйөөсүн ойлобогон, үй бүлөсүн таштап койгон бир башкача бир образ келип кетиши мүмкүн да. Жок, тескерисинче, ошонун баардыгына жетишкен аял бул ийликтүү айым деп эсептей алам да. Күчтүү айым деп эсептей алам. Үй бүлөсүнө дагы жетишип, балдарына дагы жетишип, ошол эле мезгилде кайын журтуна да жетишип, бизнесине жетишип, и ошол эле мезгилде ошонун ичинде өзүн эритип жок кыла албастан, ошол эле мезгилде өзүнө дагы убакыт бөлө алган аял бул күчтүү аял деп эсептейм. Ошондой аял болуу үчүн эмне кылыш керек? Биринчи учурда өзүн баалаш керек, өзүн сүйүш керек жана убакытты туура бөлүштүрүштү үйрөнүш керек. Менин айтаарым азыркы аялдарга: кайсыл жерде жашабаңыз, канча жашта болбоңуз, канча балаңыз болбосун, ажырашкансызбы же күйөөгө чыга элексизби же күйөөгө чыктыңыз, эч кандай айырмасы жок. Аял бактылуу болуш үчүн, ийгиликтүү болуш үчүн бир эле жол бар. Бул өзүн өзүн өнүктүрүү, өзүнө убакыт бөлүү, өзүнө инвестиция кылуу, билим, билимине инвестиция кылуу. Билимди сизден эч ким тартып ала албайт. Билимди сиз эч жерде жоготуп албайсыз. Билим ар дайым сиз менен болот жана азыркы учурда эң наркы бийик аялдар үй бүлөдө дагы, бизнесте дагы бул билими бар аялдар. Мисалы, психологиялык билими бар, кандайдыр бир окууну бүткөн, бул жерде академический окууну айтпай жатам, бул жерде косинус синус жөнүндө кетпей жатат. Бул өзүн өзүн өнүктүрүү, бул психология, саморазвитие, бул такыр башка искусство, бул такыр башка наука да. Андай билимдерди биз мектептен же болбосо вуздан албайбыз. Андай билимдерди уже тажрыйбасы бар, опыты бар, бир чоң ийгилик жараталган адамдардын опытынан алабыз. Мындайча айтканда тренингтерден, бизнес тренингтерден, өзүн өзүн өнүктүрүү боюнча тренингтерден. И мен айымдарга айтар элем, ошондой сабактарды алып туруңуз. Канчалык көп алсаңыз ошончолук жакшы. Мисалы, менин жашоом, өзүмдүн өздүк личный жашоом качан өнүгүп баштады, качан мен өзүмдү таптым, ушул окшогон сабактарга Тониге барганда, Сингапурга миллионерское мышление деген сабактарга катышканда, Асель Сыдыкованын сабактарына катышкандан кийин мен өзүмдү таптым, өзүмдү баалай баштадым. Ошондо гана мен ар тараптуу ачыла баштадым, ошондо гана мен бизнестерим өнүгө баштады и ошондо гана мен өзүмдүн сүйүктүүмү табып, бактылуу айымга айлана алдым. Ушундай бактылуу ийгиликтүү аял болуш үчүн, өзүңүздү табыш үчүн сөзсүз түрдө билимге маани бериңиз, билим алыңыз.